гонконгто жаңы лидерде шайлуу болуп өттү кытай эл республикасынын бул административдик районунун башкарууга алгачкы жолу аял киши дайындалды ал эми бийликтен кетип жаткан мурдагы лидер лян чжэнин жаңы шайланган кери лан менен жолугушуп сөз сүйлөдү маалым болгондой жаңы лидер пекиндин колдоосу менен жеңип чыкты деп айтылууда биз өз командабыз менен жаңы шайланган башчыны колдоого даярбыз кесиптештерим да бул сөздөрүмө кошулушат жана биргеликте иш алып барышат деп ишенем ve өзүмдүн программамды администрация өкүлдөрү менен тааныштырып чыкканмын биздин биринчи максатыбыз бөлүнгөн коомчулукту бириктирип бийликтин буйрук берүү жана аткаруу кызматташтыгын жакшыртуу болуп саналат жаңы башчыны 1200 кишиден турган атайын коллегия шайлап алды анда кериламды 777 адам колдогон бул комиссияны гонконгтуктардын көпчүлүгү пекиндин колдоосу алдында түзүлгөн деп түздөн түз аларга баш ийет деп эсептешет комиссиянын ишмердигине каршы болгон тургундар 2014 миң он акциясын уюштурушкан алар бийликтен жалган демократияга айланган шайлоо системасына өзгөртүү киргизүүнү талап кылышкан мындай нааразычылыктар бүгүнкү күнгө чейин айтылып келет